Кирешенин 11 түрү: 4төн 7ге чейин бул товарообороттон түшкөн киреше. Төртүнчү бонус бул купон сатып алуудагы бонус. Мисалга, сиздер 1000 сомго 10 000ге барабар купон сатып аласыздар, бул 10 эсе көп. Биринчи линияңыздардан 40-линияга чейин 2% төлөнөт. Караңыздар, сиздердин артыңыздардан түшкөн команданын личниктерден повторный купон сатып алганынан 2% түшөт. Бешинчи бонус бул бонус от товарооборота личниктерден. Караңыздар, сиздердин 50-линияңыздарга чейин төлөп берет. Кантип төлөйт? 1ден 5-уровениңиздерге чейин 4%, 6дан 10-линияңыздарга чейин 3%, 11ден 30-линияга чейин 1%, 31ден 50-линияңыздарга чейин 0,5% төлөнөт. Эми караңыздар, могул жерде сиз келип катталдыңыз, 15 PV айына бул жерде актив кылып турсаңыздар, сомго, рубльга, артыңыздардан түшкөн веткаңыздарга жайгашкан инсандардын ар биринин покупкасына сиздерге ушул пайыздарды төлөп берет. Алтынчы бонус бул бонус от бинар, МБ бонусу деп айтабыз. Биринчи линияңыздардан 50-линияңыздарга чейин 0,5% сиздердин переливиңиздерден түшчү бонус. Перелив дегенде бул кандай? Бул сиздердин личныйиңиздер эмес. Сиздер бинарга жайгашып, бир тарабына иштебесеңиздер дагы, перелив артыңыздардагы команданын покупкасынан 0,5% төлөй берет. Жетинчи бонус бул бонус от личный товарооборот, 10%. Баардыгыбызга белгилүү болгон бул кэшбэк. Ал эми сиздерге кирешенин 11 түрүнүн 8ден 11- лидерский бонустары. Сегизинчи бонус чек от чека, 14-линияга чейин 2% төлөнөт, сиздердин личныйиңиздерден төлөп берилүүчү бонус. Бул кандайча? Сиздер катталдыңыздар, артыңыздан 10 адам жазасыздарбы, 100 адам жазасыздарбы, ошолордун чыгып аткан айлыгынан биринчи линиядан алтынчы линияга чейин 2% төлөйт, 7ден 14-линияңыздарга чейин 1% төлөп берет. Караңыздар, могу жерде биринчи линияңыздарда, мисалы, бирөө 100 000, бирөө 1 миллион, бирөө 500 000, дагы бирөө 500 000 доходко чыксын, бирөө дагы 50 000 доходко чыксын. Экинчи линияңыздарда 200 000геби, 2 миллионгобу, ошентип сиздердин 14-глубинаңыздарга чейин чыккан, сиздердин личныйиңиздерден таркап чыккан инсандардын айлыгынан 1 жана 2 пайызды сиздерге как лидерский бонус төлөп берет. Тогузунчу бонус бул лидер бонусу, 3% товарообороттон төлөнөт, СНГ жана Россиянын. Муну биз пенсия деп коебуз. 40 000ден 50 000ге чейин ранг менеджер болгонуңуздарда төлөп берет. Ал эми 10-бонус бул мировой товарообороттон 1% саякат үчүн, ал эми 1 пайызын авто жана недвижимость бонусун төлөп берет. Ал эми 11-бонус бул лидерский бонус, мировой товарообороттон 1% директорлордон. Бул директор бир жылдыздан алты жылдызга чейин төлөп берет. Мен сиздерди Гринлиф корпорациясына чакырамын. Гринлиф корпорациясы аябай сонун мүмкүнчүлүктү берет. Азыркы учурда Гринлиф мировой рынокто МЛМ бизнес боюнча 10-орунда турган компания. Ошондуктан, урматтуу мекендештер, Гринлиф компаниясынын мүмкүнчүлүгүн көрө билип, колдон чыгарбаңыздар.